Так, могу суунун үстүбү? Я. Охо, мынакей, карачы. Жок, канал каяктан кетти? Же, а, Мына кетти, шеф, мына. Жа, канал мына. Жок, шеф, мына да кетти. А, канал ушунун асты экен. Астында кетти. Мына карачы. Ай, атаң көрүп. Ач. Мынакей. Мына канал. Мына канал. Мына каналдын үстү. Охо. Мына каналдын үстү, ажеке. Ушу эми кандай туура болот экен? Болобу, туурабы? Жумамедин. Мына каналдын үстү болобу ушул? Уят эмеспи? Как это так? Э? Биз азыр КБКда турабыз, Манасов аймактык башкармалыгында. Бул жакта Разаков проспектиси, жол. Андан эле бул жакта, билесиздер, Олимпийский спорттук комплекс бар, жанында мейманкана, ЖБ ишканасы. Ал эми бул көлкүп, тим эле мөлтүрөп агып аткан суу, бул жекелик каналы. Бирок каналды көрүп турганыңыздардай, келип эле бул жерде бетондордун түбүнө кирип кетет, ошол бойдон жок. Таң калыштуусу, бул бетондордун үстүндө курулмалар болуп, бул жердеги мына сиздер көрүп турган имарат койкана, ичи тооккана, ошондой эле ар кандай канаттуулардын түрүн кармаган жай экен. Мына койлорду көрүүгө болот, турат. Каналдын корук аймагы сакталмак турмак, үстүнө салып койлорду багып атат. Азыр биз сиздерге ичине кирип көргөзөбүз. Канал бул жекелик каналы. Суу өтө улуу, көп, бирок эки тарабынан кысылып, ал аз келгенсип, үстү бетондолгон. Бул жакта канал кудум жоктой. Эки тарабында имараттар, ишкана, ЖБ ишканасы экен бул жерде. Анан дагы биз рейдтик кыдыруу учурунда бир өзгөчө учурга туш келдик. Мындайды көрөбүз деп такыр ойлогон эмеспиз. Ишкананын ичинде болгондо дагы, корук аймагындагы жекелик каналынын үстүндө бетондолуп, бул жакта мына көрүп атасыздар, үндүктөр жүрөт. Бул жерде чымчык, тобок. Бул жакта мына көрүп атасыздар, местолорун даярдап коюптур. Бул жактагы мына үндүктөр жүрөт балдары менен. Санитария жок. Могул асты тим эле эми жыттанып болбой калган, саркындуу суулар агып. Мына бул жакта дагы үндүктөр жүрөт. Бул жерде тоок, чымчык, ар биринин өздөрүнүн местолору бар экен. Көрүп атасыздар, мына жасалып, атайын даярдалган да. Бул жерде ошол үндүк бакканга, тоок бакканга ылайыкталыптыр. Бул жерде мына жем салгычтарынан бери турат, жем коюп коюптур жүгөрү. Азыр дагы бир жагдайды көрсөтөбүз. Бул жерде тоок, үндүктөн сырткары кой да багышат экен. Көп жылдык да, көрүп атасыздар, кыкты көрүп атасыздар. Бул жер тим эле мындай топтолуп кеткен. Бул бир ай же 2 ай же бир жылдык эмес, бул көп жылдан бери эле кармап келген. Мына бул жакта чымчыктар, ар кандай канаттуулар дагы учуп жүрөт. Үстүн дагы жабып коюптур, учуп кете албай турган кылыпчы. Бул биз турган жер мына жекелик каналы өткөн, чоң канал өткөн жер. Мына койлор турат багууда. 10 гектардан ашык жери бар экен ЖБнин, ишкананын өзүнүн. Бирок келип келип ушул малканасын, койканасын, тоок, канаттуу кармай турган жерин каналдын үстүн тосуп, санитарияны да сактаган эмес, тосуп алып, мынтип отурушат.